Таза шайлоо үчүн. Биз таза шайлоо үчүн. Биз таза шайлоо үчүн. 30 сентябрь ишемби күнү Бишкек шаарындагы ботаникалык гүл багында акыйкат таза шайлоо үчүн деген аталыштагы тынчтык митинги болуп өттү. Бүгүнкү чогулган себебибиз билесиңер мына биз парламентте дагы дайым көтөрүп атабыз. Кечээ бир чиновник айтат Дуялбай, административдик ресурс болбой эле койгон дейт. Ушуга биз ишенсек болобу? Албетте жок. Муну азыр карасаңар ак үй көк үйдө министрлер калбай калды. Бардыгы региондордо, айылдарында, райондорунда тууган уругуна кой союп, жылкы союп, Баланчаевка деп бийликтин кандидатына добуш берип койгула деп болбосо мени иштен алат деп. Мына бул жерде турат. Добуштарды сатып алууга дагы каршыбыз. Таза шайлоо, акыйкат шайлоо өтсүн деген эле ой. Жаш саясатчылардын демилгеси менен уюштурулган бул акцияга күндүн суугуна карабастан миңден ашуун эл чогулган. Анда катышуучулар милиция эли менен криминалсыз шайлоо, бийлик булагы эл, административдик ресурска жол жок жана Залиевдер жоопко тартылсын деген жазуулары бар плакаттар менен чыгышкан. Таза шайлоо деген эмне? Бул административдик ресурс колдонулбаш керек. Таза шайлоодо бул добуштар сатып алынбаш керек. Таза шайлоодо бул криминалдык авторитеттер колдонулбаш керек. Таза шайлоодо диний лидерлер дагы колдонулбаш керек. Ушул нерселерди сактаганда биз таза шайлоо өткөрөбүз. Тынчтык митингинде саясий маанидеги какшыгырлары менен белгилүү болгон сат сат ырын автору Сагынбек Момбеков ырдады. Сат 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 долларга көз качышса алтын каскан кенин сат ысык көлдөй жериң сат оптом десе чет элдик көлгө кошуп элиң сат койду жер чериң сат жылкы жер келиң сат айраның сат сүтүң сат сатпаймын деп бүтүң сат тукум болор малыңды сен бириң сатпай үчүң сат жагып калса бирөөгө жакшы көргөн түжүң сат топчуларда пул болот ага кошуп үчүң сат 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 сат. Уюштуруучулардын айтымында бул иш чаранын негизги максаты бүгүнкү күндөгү саясий кырдаалга баа берип жана ошондой эле алдыда боло турган президенттик шайлоону таза өткөрүү экенин айтышты. Жаш саясатчылардын айтымында акыйкат таза шайлоо тынчтык үгүтүнө өкмөт башчы Сапар Исаковду да чакырган. Таза шайлоо өтсүн деген үгүт ишине бийликтин өкүлдөрүн да чакырганбыз. Сапар Исаков өзү айтпадыбы таза шайлоо таза коом деп келип ушуну далилдеп берсин катышып берсин деп сурганбыз. Бирок Сапар Исаков Орусияда болуп калды. Бирок анысынан карабастан бүгүн биз бийликтин өкүлү өкмөттүн өкүлү келип өзү Зилалиев өзү келип туруп мен кечирим сурап мисалы үчүн мен таза шайлоо үчүн деп туруп өзү айтса болмок эле да. Бирок бийликтин өкүлдөрүн биз көрбөйт ага. Митингке жогорку кеңештин вице спикери Алтынай Өмүр Бекова, депутат Жанар Акаев, Наталья Никитенко жана көптөгөн саясий ишмерлер менен бирге жарандык активисттер катышышты. Мен биринчиден силерге рахмат айтам. Биз да туруп мына биринчиден жаштарыбызга Жанар Акаевга рахмат. Ринат Самудинов, Канат Азиз, мына Атыр абдан көп биздин жаштарыбыз бар. Ким айтты кыргыздын жаштары мокоду деп? Ким айтты кыргыз эли чарчады деп? Ким айтты бизге азаттык, бизге эркиндик, демократия, таза шайлоо кереги жок деп? Урматтуу шайлоочулар, бул жерде биз бир кандидатты, бир талапкерди мында колдойбуз деп чыккан жокпуз. Эң негизгиси 15 октябрда добуш урдалбаш үчүн эң негизгиси участкага келип, керек болсо баарына каршы добуш берсеңер деле бул дагы Кыргызстандын өнүгүшүнө салым катары болот. Биз үчүн 15 октябрьде мамлекетибиздин тагдыры чечилет. Ошондуктан биз таза шайлоо үчүн күрөшүбүз керек. Бүгүн мына баарыңыздар өзүңөрдүн шайлоого барып, өзүңөрдүн укугуңар менен пайдаланып каалаган кандидатка добуш бере турганыңыздарды көрсөттүңөр. Тынчтык үгүтүнө мамлекеттик тил комиссиянын мүчөсү жана борбордук шайлоо комиссиянын өкүлдөрү келип сөз сүйлөп шайлоочулардын укугун айтып берди. Ошол себептен кандай жалган сөз айтылбасын, кимсени коркутпасын, мугалимдер болобу же болбосо директорлор болобу, аким болобу, губернатор болобу, биз сөзсүз түрдө добушуңарды текшере ала десек бул калп, бул алсыздык, бул чыккынчылык. Биздин шайлоочулардын добуштарын бурмалоо бул чыккынчылык. Биздин чыгармачылык топ митингке чогулган катышуучулардан алдыда боло турган президенттик шайлоо болгон талаптарын сурадык. Чындык орносо Кыргызстанга чындык шайлоо өтсө экен деп тилейм. Ошо биз деле шайлоо таза өтсүн деп эле келдик. Коррупцияга жол бербеген, баякта
болуп аткан ошо беспредел болуп аткан ошо ызычу-мызычуларды алдын алган жакшы эл менен болгон президент болсо болот да. Кыргызстан оңдой турган эми келечекке умтулган президент болсо жакшы болот деп ойлойм. Кечээки интернетте фейсбукта чакырыктар келип ошон үчүн келдим. Таза шайлоо үчүн, таза келечек үчүн, жаштардын келечеги үчүн келдим. Эртең мененки саат 10:30 башталган тынчтык үгүтү 2:30 саатка созулуп, түшкү саат 12:30 тартип сакчыларынын көзөмөлүндө тынч тарады. Соңунда элестин кайрыл деп жалынба, мен жалгыз эмесмин, жалгыздык жанымда түш эмес өгүмдө жоголду жөлөгүм, жоготтум өмүрдө намыстан бөлөгүн. Баарын алган тоноп жаштыкта ката, а бирок саз бизнеки болот кейибе бака. Көксө кайрат толот тартпайлы жапа, тоо биздики болот. Пока, пока, пока. Жакшы болгула. Жолдор Бузумов, Дастан Кадыркулов, Азамат Бакиров, Next TV күндүн темасы үчүн.